Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоздор! Биз бүгүн ордолуу Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, кыргыз чекте турабыз. Кыргыз чектен өзүңүздөр көрүп турган өрт өспүрүм, бир жылтыраган өспүрүм Калыбектен сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, өспүрүмдү байкаңыздар. Өспүрүмдүн ударын издесеңиздер, Калыбек менен байланышасыздар. Өзүңүздөр байкагандай эле, өтө күчтүүсү чыгат экен, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар. Эми маалыматына чогуу болсок, Калыбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы, Калыбек? Өзүңүз тынчсызбы? Өспүрүмдүн сүрөтү, картинкасы келип калыптыр, буюрса. Өспүрүмдүн удары келди. Жаныбар. Удары. Беш кашка го, беш кашка. Көкүрөктөрдү аябай кең, мына кабактарды байкаңыздар. Бул өспүрүм деп калдык, Калыбек, жашы канчада? Жашы таза 1,5 жаш, Расул ака, ана тишинен. 1,5 жашпы, полторашка? 1,5 жаш. Кунан чыкма экен да эми, а мына тиштерин. Мына полторашка деп келди, ака. Полторашка деп келди. Кечки. Кечки. Мына көкүрөк мындай секин бастырчы, мындай көрүңүздөр, туугандар. Секин эле, секин, секин, көп скоростонмо. Мына чаткаяктарды мынандай бери жака кайтарсаң, мына мүчөлөрүн тартып алайлычы. Көкүрөктөрүн тартың, ака. Кайда? Мына жаныбар форма жайында экен, а мындай. Форманы эл баалап алат, ака. Эл өзү баа бере берет. Эл сындайт. Эл сындап алсын. Мынакей жаныбар, качок го, качок. Көкүрөктөр чоң аттыкындай бар, Расул ака. Мынакей бою канча чыгып калат эми? Бою 57 өлчөп ала берет, Расул ака. 60 эмеспи? 57 өлчөп алат. 60 эмес, 57-ге. 57-ге. Мынакей көрүңүздөрчү, мындай тегеретип тартып коелу эми. Секин бастыр, тени башына же ичине жооп бересиң. Ичине жок, ака, ден соолугуна. Бул эми кайсы жердин жылкысы түбү? Бул Ростовдун жылкысы, ака. Ростовдон келгенби? Мынакей ударына өтө күчтүүсүн издегендер, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, болгону 57-ге өлчөп алат экенсиздер. Ошондо, туугандар, сыны бериптир, а? Я, сыны. Форма, бычым, сын. Ким биринчи келген адам, жанынан көргөн адам алып кетет, ака. Бул азоба миниле элек. Азоо, ака. Туяктары таза. Туяктары, ден соолугу ызык. Өзү эми баягындай шоколад түс менен необычный түс экен да. Генерал деген кличкасы бар, ака. Кайманаты Генерал. Генерал. Кличкасы. Бакаласа. Мына энчиге алып дохаласа мине тургандай экен, а үйрөтүп. Айттым, бул ошо ака. Миниле элек азыр. Жанынан биринчи келип көргөн адам алып кетет, кудай кааласа. Өтө таза нерсе. Кудай кааласа, бардыгына түшөт деген, а? Дагы жоош. Колго жоош буюрса. Колго жоош, ака. Мынакей. Кудай кааласа. Туяктары ууба сууба эч нерсе жок. Өтө таза, мынакей. Ака. Өзү. Туттары. Тени башына жооп бересиң эми. Мындай секин секин бастырчы, бизди узактан жакындан көрүүчүлөрүбүз бар. Мынакей сүрөтүнү, форманы өзүңүздөр байкаңыздар. Эл тараза, эл сынчы, эл бааны берет. Калыбек, мына азыр коңшу мамлекеттерден көп жазышып атат да, доставканы сурап коюң деп. Доставкалар кандай болуп атат? Доставка бар, ака. Доставка бар. Акча санагандыкы. Санагандык. Уюштуруп өткөрүп бересиң буюрса. Өткөрүп берилип атат, ака. Өткөрүп берилип атат. Генерал дедің. Генерал, ака. Эми Аркасында тартып коеюн. Мына генералдын Генерал мүчөлөрүн. баасын угайлычы, баасын. Мына казыктарын көрүп турасыздар, туугандар. 4,5 миң доллар коет, ака. 4,5 миң доллар. 4,5 миң. Келгенине карап туруп. Келгенине карап. Эми номерлерди айтып өт. 550. 696 550. 22 02 60. 22 02 65 номери менен байланышасыздар, туугандар. Генералдын баасы айтылды же биз айткан кыргыз чекке келип соодалаша бересиздер, туугандар. Доставкалар бар экен. Саламатта калыңыздар.